Арбаңыздар, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары. Бүгүн мына жанатан бери бул жерде юристтер отурат, такшалган юристтерибиз абдан маанилүү маселелерди айтып атасыздар. Кайрат Осмоналиевич, мен рахмат айтам. Оперативдүү түрдө садыр боюнча өткөндө элге юрист катары мыкты түшүндүрмө берди да. Мына ушул билимдүү кишилер коомду, мамлекетти сактап калууда ушул билимдүү кишилердин ушул бизге абдан жардамы керек болуп турат бүгүнкү күнү. Мен эмне үчүн бүгүн атайын келип ушул сөз алып отурамын. Албетте, Садыр менен биз 2011-жылдан бери эле Кумтөр маселесин ушул пикирлеш болуп, идеялаш болуп, бир 30 чакты эле депутат 5-чакырылышта Садырды колдоп келгенбиз. Бүгүн система чынында ошол укуктук хаоста турган мезгилде системанын курмандыгы болуп, мамлекетте ким запкы тартып атат? Албетте адам ресурсу биринчи кезекте. Бүгүн биздеги эң чоң байлыгыбыз адам ресурсу Кыргызстанда. Нефти жок. Башка ресурстарды албаганда бул эң зор ресурс адам ресурсу. Ошол адам ресурсунун коопсуздугун ким сактайт? Ушул чоң суроо. Бүгүн мына мен кече эле күнү Тажикстандын Согди облусунун генералынын капсалаңдуу кайрылуусу биринчи эле жыйынында өзүнүн ошол облусундагы бул мамлекеттик чоң чиновниктин сөзү Баткен облусу эч качан Кыргыздын жери болгон эмес деген кайрылуусу ар бир кыргызды ойлонтуп болуш керек. Ар бир кыргызды. Мен ойлогомун, тез аранын ичинде чечкиндүү түрдө президент баш болуп, өкмөт баш болуп, МИД баш болуп туруп, чечкиндүү түрдө элге кайрылуу жасайт. Кечирим сурасын, кызматтан алынсын деген кайрылуу жасалат деп күттүм. Түнү менен бир да андай кайрылуу болгон жок. Бул өтө чоң коркунуч биздин мамлекет үчүн. Мамлекеттин бүтүндүгүнө, мамлекеттин эгемендүүлүгү үчүн. Айланайын, менин ата-бабам ошол Баткен жеринде, мен Баткендин кызымын. Мен түнү менен уктаганым жок, чынын айтсам. Мен кайра байма-бай пост жаздым Фейсбукта, Баткен менин жерим деп. Мен суранат элем, мына ушул жерде Кыргыздын мыкты жигиттери отурасыңар, 80% жигиттер отурасыңар. Келгиле. Баягы Советтер Союзунун учурунда бир сонун лозунг менен жашачубуз, бирөө баары үчүн, баары бирөө үчүн деп. Бүгүн ошол лозунг керек болуп турат. Сапаралы Бөрүбаевка керекпи? Мына ошол жигитибизди 2 айылдык кеңештин депутаттары ошол Максат айылында, Баткен облусунда чегарадагы чыр-чыгаардын астында 3 күн мурун элге кайрылуу жасап чыкканда, буларды 8 саатта, 10 сааттап алып келип алып тергөөдө кармабады беле? Мына ошонун уландысы өткөндө чегара маселесинде чыккан патриот балдарыбыздын 4-өө камалды, азыр 2-өө отурат. Кече күнү Сапаралын камап койду, эч ким билбейт айылда. Мен райондук КВСтен балдар менен сүйлөшөлү деп роудунан бүт телефондорун издедик кече. Бүт телефондор өчүк. Бул келип туруп ошондой тапшырма кетти да. СМИге маалымат берилбейт, телефондоруңарды өчүрүп, блокировка менен отургула деп. Ошон үчүн бүгүнкү күнү Кыргызстан бир эле Сапаралыга керек эмес, Кыргызстан бир эле баткендиктерге керек эмес. Мамлекеттин бүтүндүгүн ойлосок, ар бирибиздин үнүбүз коңгуроодой кагыла турган күн келип турат. Башыбызга күн түшүп турат. Ушуну билиңиздер. Башыбызга күн түшүп турат билген кишиге. Мен ушул учурдан пайдаланып, Сооронбай Шарипович, биз сизге оппозиция эмеспиз, биз сизге оппонент эмеспиз, биз сизге жардам берели деп атабыз. Кыргыздын кызы катары мен кайрылар элем. Туура сөз. Бүгүн ар бир чындыкты айткан кишинин артынан куугунтук кылып, Улуттук коопсуздук комитети Тырмакчадагы коопсуздугубузду сактаган жок Улуттук коопсуздук комитети. Ар бир жаштарыбыздын кыймылдардын артында, балдардын, жаш жигиттерибиздин артынан түшүп, чакырып, ар бирине кысымга алып атат. Бул ачуу чындык. Туура. Эмне үчүн мамлекеттин коопсуздугу үчүн бүгүн Улуттук коопсуздук комитети коңгуроо кагып, элден жардам сурап күчү жетпесе, келгиле деп туруп Кыргызды көтөрбөй атат. Урматтуу Сооронбай Шарипович, болуп көрбөгөндөй тарыхый чечимди кабыл алыңыз. Тажик Республикасынын президенти менен түз сүйлөшүңүз. Маселени
Тынчтык жолу менен чечели. Тынчтык жолу менен чечилбесте Кыргыздын духу жетет. Ар кандай жол менен чечкенге. Мен ушу кайрылуу жасагым келди эле. Рахмат көңүл бурганыңызга.